Бисмилла рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу биздин көрүүчүлөр, урматтуу биздин жалпы катталуучулар. Туугандар, биз Кара Суу району Ишкебан айылында жүрөбүз. Бул чыгарылышта сиздерге бир тайдын маалыматын айтабыз. Кара кашка, ушул жоон жолпу өспүрүмдүн мүнөздөмөсүн сурайлы, туугандар. Тай срочно сатууга чыгып атат экен, андыктан тайдын ээси эр жигит маалыматты берсин. Эр жигит, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолуктар жакшыбы? Жакшы, рахмат, өзүңүз? Тайыңды сатууга чыгарыпсың да? Да, кичине срочно акча керек болуп алып чыгарды. Бул алынган тайлар. Энчиге келген? Энчиге келген. Качандан бери кармап атасың муну? Бизге келгенине бир 3 ай, 4 ай болду. 4 ай, жай мезгилинде эле келген экен да. Көп болду келгенине. Жашы канча азыр? Жашы 1 жаштан өтүп калды экен. Ошондо 1 жашка толгон малда келген. Ооба. Каяктан келген, эр жигит? Түбү ошо Россиядан келген экен. Россиянын жылкысы. Жаныбар, азыр бою канча чыгат? Бою 1,55тин үстүндө чыгат. 1,55. Мындай неме экен, а, жаныбар сындуу экен, кара кашка. Тишин бир көрсөтүп койсок болобу? Тишин ачып көрсөт. Тишин бир ачып койгун, тай издегендер. Так, мына тиштеринен көрсөтөлү. Минип тарбиялап үйрөтпөдүңбү? Жок, вообще миниле элек экен. Миниле элек э. Туяктары тазабы, эр жигит? Таза, ден соолугуна жооп баарыбыз. Ден соолугуна жооп. Энчиге дагы кармайм деген адам өкүнбөйбү? Өкүнбөйт эч качан. Эч качан өкүнбөйт. А мына, достор, жакшы тай экен. Келишкен мүчөлөрү, тайдын туяктарын баардыгын көрсөтөйүн. Такка көрө элек а. Арканкы эки туягында жаш. Эми уже минип, акырын жаш балага миндирип баштай бериш керек да буну. Мына, жегендери кандай? Күчтүү жейт ака, жебитиши вообще. Жебитиши күчтүү. Кличкасы барбы, жокпу? Кличкасы жок, кое элекпиз. Кое элексиңер э. Бияка бастырып койгун. Кара кашка, арканкы сол туягынын арт тарабында дагы агы бар экен. Арканкы эки туягы ак, пешенесинде чоң кашкасы. Энчи бап. Мына, достор, аттын үстүлөрүн көрсөтүп коеюн. Квадрат ака үстү. Квадрат экен а. Баасы канча дейбиз? Дыйканчылык, энчи болсо эми сен алып сатам менен иш кылбайсың а, алып сатам. Баасы жакын эле 2000 доллар ака. Жакын жери. Жакын эле жери. Бирок кемин кылып бересиң а? Кемитип беребиз анан сүйлөшүп. Кеми болот. Мына, достор, тай чыкты, 2000 долларга бааланды. Алам дегендер болсо, чалып сүйлөшөсүздөр. Бир мындай узун бастырып койчу, баскандарын бир көрүп коелу а. Бияка айып жокпу тайда? Вообще айыбы жок. Айыбы жок. 2000 доллар кеми бар деп коюлду, туугандар. Мына, тайдын болгонун болгондой сиздерге тартып көрсөттүк. Соодаңарга береке болсун, эр жигит. Тайың жакшы экен.